Урматтуу Садыр Нуркожоевич, урматтуу Калча Кыдыршаевич. Калча Кыдыршаевич, биздин бүгүнкү күндө кээ бир саясатчыларыбыз, кээ бир инсандарыбыз, кээ бир сабаттуу ушакчыларыбыз сөздөрдү мындай толук эмес, билип билбей ар кандай сөздөр чыгарып атат да. Бүгүнкү күндө кече айтылып кетти, Кемпирабад суу сактагычынан бир тамчы да сууну биздин кыргыз эли, кыргыз мамлекети колдонбойт деп. Бирок мен ошол суудан колдонгон жаран катары ошол жерде жашаган элдердин арасынан чыккан депутат катары айтып кетейин, бул каналдан бизде мына 3 айыл өкмөт колдонот да. Бирок ошол эле мезгилде 3 айыл өкмөт мына толук кандуу колдоно албай келген бүгүнкү күнгө чейин. Себеби жаз айлары башталган кездерде биздин дыйкандарыбыз эгин иштерин эгүүдө алар сууну токтотуп коюшат. Мен мына аны көрүп ошол жерде чоңойдум. Анан кээ бир керексиз кезинде, күз мезгилинде кайра эгинди жыйноо мезгилинде сууну көбөйтүп салып, кайра тоскоолдук жаратып келген да. Бүгүн ушул келишим мыйзам күчүнө киргенден кийин андай тоскоолдуктар болбойбу деп биздин кече шайлоочулар мындай өздөрүнүн суроолорун узатты. Жана мындай келечекте эгер ушундай тоскоолдуктар болбосо, эгер биздин дыйкандарга жакшы иштеп берсе, ушул президентке жана сизге терең ыраазычылыктарын билдирүүнү айтып коюуну туура көрүштү. Ошол эле мезгилде мына бизден келишим боюнча мен тактадым, ошол каналга 30 куб бериш керек экен да сууну. Бүгүнкү күндө 10 кубтан эле берип келет экен. Эгер алар ошол толук кандуу 30 кубту бере турган болсо, биздин ушул канал акырында барып токтогон жанакы Каркыра Мисте суу сактагычынан ал жерден насос менен сорулуп, биздин база кургон кетет. Талабы болуп баягы сугарылбай калган жерлерибиз дагы мындай эгин эккенге шарт түзүлүп калмакта. Ошондой буйрса болот да. Кудай кааласа, мына ошон үчүн урматтуу Айбек Тураталиевич дагы бир жолу айтып коеюн, ошол Кемпирабад суу сактагычын биз туура пайдалана албай келгенбиз ошого чейин. Сиз туура айттыңыз. Себеби ал жерде биздин башкаруу болгон эмес. Биз ал жерге кирип, ал сууну бөлүштүрүү, убагында бөлүү, убагында кабыл алуу боюнча эч кандай чечим кабыл ала алган эмеспиз. Ал жерге кире алган эмеспиз. Бүгүнкү келишим негизинде биз Кемпирабад суу сактагычын кошо башкаруу маселесин карап атабыз. Так, эми биздин адамдар кирип ошол жерде качан оң жээктеги каналга, сол жээктеги каналга канча бөлүнүш керек, суунун көлөмүн, убактысын, же болбосо суунун баягы чашадагы көлөмүн толук контролдоп турган мүмкүнчүлүгү бар. Сиз туура айтып атасыз. Мына кече күнү эле мен сүйлөштүм, буга чейин кантип алып келгенсиңер сууну деп Жалал Абадтын губернаторунан сурасам айтат, суу жетпей калганда дейт, жазында дейт, суу бербей койгондо дейт. Мен дейт аракет кылып, чалып, суранып, суу департаментине чалып, Андижанга чалып, анан керек болсо Ташкентке чейин чалып жүрүп, зорго суу алчу элем деп ушинтип айтып атат. То есть эми андай болбойт. Эми Кудай буйрса, Кемпирабад суу сактагычын биз кошо башкарышабыз. Керек маалында эч кандай губернатору жок эле, эч кандай чоң орун жок эле, ошол жерде иштеген адамдар сууну бөлүп бергенге мүмкүнчүлүк түзүлөт. Жана Кемпирабадтагы сууну биз сиз туура айттыңыз. 10 күбө эле алып биз Сузактагы 3 айыл өкмөт, Барпы, Атабек, Ырыс айыл өкмөттөрүнө колдонуп келсек, Сузак айыл өкмөтүнө дагы кичине колдонулат. Эми көбүрөөк сууну алабыз дагы, биз база коргонго чейин колдонгонго мүмкүнчүлүгүбүз болуп калат. Мына ошол маселени азыр как раз ушул жерге киргизип атабыз. Рахмат. Андан дагы бир шайлоочулардын суроосу, бул келишимден кийин Бегабад посу ачылабы? Бегабад посун барып көрдүңүзбү? Ооба. Курулуп атабы? Курулуп бүтүп атат, көрүп келдим. Бүтүп атабы? Вот все, айттым го, 1 декабрга чейин ушундай кечигип кетсе жаңы жылга чейин ачабыз. Бегабад постун, ынтымак постун, Кара суу тараптан, Сабай тараптан. Рахмат. Андан кийин мен депутат катары жана Жөнөкөй Кыргыз Республикасынын жараны катары өлкөбүздүн бүтүндүгү, коопсуздугу, чек арада жашаган элдерибиздин коопсуздугу, бепил жашоосу жана ошондой эле чек ара чырлары кайрадан кайталанып, биздин бейкүнөө адамдарыбыздын өлүмү, жоокерлерибиздин өмүрү кыйылбаш үчүн ушул эки мамлекеттин достугу, келечекте биздин мамлекетибиз эркин, бардык чек арасы чечилген мамлекетте болуш үчүн Садыр Нуркожоевич, Калча Кыдыршаевич, сиздер менен бир командада жана ушул мыйзамды колдойм, жана ошондой эле кесиптештеримден дагы ушул жогорудагы айтылган сөздөрдүн баарын эске алып колдоо беришин суранам. Рахмат. Рахмат.